Урматту Дастан Артысбекович, урматту бүгүнкү келген, жыйынга келген коноктор, жегичтер, ичкичтер деп айтсам жаңылбайт болушум керек. Себеби кыргыз эли баары карап турат. Бул кредитти алганда абдан чоң ойлонуп туруп алышканда. Себеби азыр шакалак кабаганда болбойт. Баш аягы проценти менен кошкондо 50 миллиарддан ашык сомго 50 миллиард сом. Муну эмне үчүн кыргыз элинин балдары, неберелери төлөш керек? Эмне үчүн биздин могул жер депутаттар, башкалар төлөш керек? Акчаны буга алып алыш керек. Кары койсун ордуна, койсун. Көптөгөн имуществолор бар. Жана ата аталгандардын баардыгы комиссия иштегенде бул жерге жана кемен чыгыш керек болчу. Генеральный прокурорду бул жерде муну МВД-нын зам отурат. Мен мынтип айтат элем, суроо бербей эле айтайын, урматтуу туугандар. Элдин ырыскысын жеген кишилер жоголсун. Мына биз дүйнөнү дүңгүрөтүп, мына кошуна казактарга, өзбектерге, өзбектер айтып атат, а бул шермендер ушуну кылмак деп атат да. Казактар айтып атат, күзабирлер ушуну жасамак деп атат. А эмне үчүн бир элдин үстүнөн ишти жасап коюп кылтыйып отурат? Воздухтан акча жасап. Келери таза, келери таза эмес. Ошо ар ким өзүнүн ээси келсе бээсин бер дейт. Жасагандардын мойнун алып төксүн кайра. Аны биздин бала бакырабыз Кытай деген Россия эмес, ал кечирбейт эчтекенчи. Моноңду бер деп туруп, мына арпа аксайды алып коюшту гана силерден 50-60 километр 1 жылдырып. Бабантты Салымбекке баштап барып берип коюшташкан. Ошол жерде эле алып коет. Ал жерде жасаган 4-5 районун мал чарбачылыгында жүргөндөр эмне кылат? Ошон үчүн мен айтат элем, Дастан Артысбековду кылдатык менен карап, анан могулар төлөсүн жанакы проценттерин, анан калганын дагы көрөлү тарбыз. Рахмат.